Bekleyeceğim. Oldu, oldu. Düşür beyi. Oldu. Güzel. Oldu. Hap geldi mi? Hayır, üstünün önünde çıtaysın. Üstünün önünde. Hı. Ercan, başta kanda bilesin de. Birinci özümde cengil alasın ya Turo. Cengil alasın. Sol kol benim. Bunday. Hı, bunday. Susamır örönündөгү 1-май айылынын тургуну Токтобек Алиев 6-чы класста окуган уулу Эржанды бала кезинен бери машыктырып келет. Бул айылда машыктыруучу зал, атайын машыктыруучу адис дагы жок. Токтобек болсо уулу Адилеттин кызыгуусун колдоо менен баштап, кийин профессионалдуу машыктырууну баштаган. Көп түрү менен машыкты. Анан бир эле алтап атканым азыр. Эреже зерушту го тер таймаш. Ошо чыгып Кыргызстанда жакшы жигиттер жаратып атат. Кыргызстан 2 жылкы чемпион болду. Сыртка чыгып атат. Ошто международный өткөн ошондо дагы ийгиликтерге жетишпеген 2-чи местен алып. Ал пенчак силат деген спорттун түрү болчу. Андан да Кудайга шүгүр жакшы местелерди алып келди. Мектепте да жакшы окуйт. Наоборот, ушу спорт менен машыккан бала жакшы да окуйт окшойт деп койдум. Зыян болуп элечи. Мындай аракетчил да, спортту да таштабайт, окуумду да таштабайт. Эми бул спортко көп болсо бир 2 эле сааттык убакыт да. Балдар 2 саат телефон менен деле ойноп коюшпай. Эржан бир жери жакшы телефонго көп кызыкпайт. Ага каршы мен спорттук билимим жок. Баягы азыр интернет заманы болуп, телефондордон ар кайсы приёмдорду көрүп атып үйрөнүп атат да. Эржан 6-чы класстын окуучусу. Таң эрте туруп алып, мектепке кетердин алдында атасы экөө машыгууну баштайт. Адеп биринчи атасы Токтобек менен чуркап, денени жибитүүчү көнүгүүлөрдү жасап алат. Эржан 4 жашынан бери спорттун ММА, эркин күрөш, АСЭ, ФС менен машыгып келет. Мен негизи спорт эмне экенин деле билчүбөсүмүн. Анан атам болсо 4 жашымда жана куруш айылып берип, лапа кармап берип, ушинтип мен ушуга машыгып берип, анан ушинтип кызып кеттим. Анан эң биринчи соревнованиям бул Кара Болтодо өткөн. Кара Болтодомду 2-чи местен алып калып, анан ушинтип кызыгым эметти да, күчөдү да. Анан досторум баары эле спортко кызыгат. Мен сенин атаңдай тренер болсо ушу айылда ушу зал салынса, ушу сенин атаңда бизди машыктырса деген көп балдар бар. Алдыда койгон максаттарым, бул болсо ушу 18 жашка чыкканга чейин болбосо ушу эрежесер ушу менен машып келерим. Анан кийин эркин күрөшкө өтсөмбү деген оюм бар. Эркин күрөш менен ушу олимпиада чемпиону болуп, ушу Акжол Махмутовтой, Жоломаш Ашымбековтой ушу борец болгум келет. Атам менен эле кылам. Анткени атам башка тренерлердин караганда жакшы машыктырат деген. Биринчи майанын тургуну Ардыгул Токтобек Сатынбаев Карабеков атындагы жалпы жам атынан белгилетип биз да балдарыбызды ушу сендей болуп тартиптесекпи ушундай деген максатты окшойт. Тарбияласакпы деген максатты окшойт. Бизге ушу мектептин атынан ыраазычылык кат берилген да ушуларга бизге как тренерге болуп. Миңге жакын калкы бар 1-май айылы Суусамыр айылында жайгашкан. Жергиликтүү эл мал чарбачылык, жер айдоо менен оокат кылып келет. Бош болор замат ар ким өз алдынча спорт менен алектенүүгө аракет кылат. Токтобекте эл катары мал багып, жан багат. Тапкан акчасына уулу үчүн шаймандарга темир тезек алып, өзү кураштырып чыккан. Ушундай жүрөгүм ооруганда үйгө келип алып аябай толкунданам да, экинчи деле биринчи да депчи. Аябай жагат мага ушу медалга. Ата негизи бала ал биринчини алса да ийлейт экенсиң, акыркын алса да ийлейсиң да. Ушул эң биринчи медал ушул экинчи местен алып калган да. Ушунусун аябай жакшы көрөм мен да. Эң биринчи органда экинчи местен алганда аябай толкунданам да. Экинчи местен алганда толкунданам, андан кийинкиси биринчи места, экинчи местелер көп деле эметпей калып. Мушалар бар. Аларды урат. Бойстинде боюнча ошо бакка аткарып койгон да.
Dütüde koçmuş bir koşan dümgülüktörü de. Şenisine gittim dümgülüktörü olsam. Kuşlar dile karmak oluyla. Kuşlar mehen trener okmak oluyla. Kuşlar mehen Koşan için atılık var. Atılık anı butka. Yumuşakarak yetti bana. Kuşun ilper koğumuşun ile butka işte yeteceğim. Sizden gittim. Bunun içinde de bir lapada kot. İçinde bir kumdun taştardığın maydalangan emelerin astının emesi orada. Şöyle burası oynaydı. Bu böyle kartayıp kaldı. Ercan'ın kança yaşında yasalgan. Köp gibi kaldı yasalgan. Ercan sport menen katar mektepteki okuusun da bir de alıp ketüge hareket kılat. Eme 5. klasında büttü. 6-nji klassa көчүп ошо Кудай бирсе, сентябрда 6-нji класста. Ошол спорт жагына жакшы болгону менен ошо кичине окуу жагындан арткараак болот. Ошол Эрчандан башка спортчулардан айырмасы ушул окуусунан да эң жакшы деген ийгиликтерге жетишет жана спортто да жакшы да, экөө тең бир алып кетет. Биз ошол грамота бергенде ушул 25-нji майда кыргылган болду. 2 грамота алат. Бирөөсү ошол окуудагы эң жакшы жетишкендиктер үчүн, ошол бирөө спорттогу эң жакшы жетишкендиктер үчүн. Эржандын жетишкендиктерин көрүп, машыктырууну суранган башка балдар жок эмес. Токтобек алдыда дагы уулу Эржан менен көптөгөн ийгиликтерди багындырып, айылына атайын машыктыруучу зал ачсам деп кыялданат.